Эми өзү үстүн пландын аткарылыштары боюнча айта кетейин. 2023 жылга карата планга 554 иш-чара кирген. Биринчи июлга карата 92 иш-чаранын аткаруу мөөнөтү келди. Ушул 92 иш-чаранын ичинен аткарылганы 71 же 77 пайызды түздү. Планды аткаруу боюнча мамлекеттик органдардын алган бааларын айта кетишибиз керек. Баалоо методикасы боюнча аныкталды. Бул биздин администрацияда иштелип чыккан. Ар бир министр жетекчи мунун методологиясын билет. Мониторингдин жыйынтыгы төмөнкүдөй болду. Эң жакшы деген баа менен 11 мамлекеттик орган, жакшы деген баа менен 8 мамлекеттик орган, канааттандырарлык деген баа менен 4 мамлекеттик орган, ал эми канааттандырарлык эмес деген баа менен 2. Мыкты баалган пландын сапаттуу аткарылышын камсыз кылып, жакшы жоопкерчиликтерин көрсөткөн мамлекеттик органдарды белгилеп кетүү абзел. Алар саламаттык сактоо, билим берүү, тышкы иштер, энергетика министрлери, облустардан Баткен, Жалал-Абад, Ош, Нарын областары жана Бишкек менен Ош мэриясы. Кызматкерлердеги тартип, алардын шыктандыруунун системасы жана сапаттуу тандалган кадрлык курам пландын аткарылышына олуттуу таасир эткендигин белгилей кетишим керек. Жакшы деген баа алгандарга иштин былтыркы динамикасын сакталып калган, ишти активдештирүүгө чакырып кетет элем, бардык мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар. Бир мисалы 2022 жылы жаратылыш ресурстарынын министрлиги 2 деген баа алса, азыр 4 деген баа алып жатат. Демек аткаруу тартиби жакшырылган, пландын аткарылышын артыкчылыктуу иретте карай башташкан, башка мамлекеттик органдарга дагы ушундай болушу керек деп эсептейм. Эскертип кетейин, өткөн жылы жетекчилерге карата пландын аткарылышы боюнча сөгүш жана кызматтан бошотуу боюнча чаралар көтөрүлгөндүгүн эскертип өтөйүн. Ошондуктан пландын аткарылышына өзгөчө көңүл бурушуңуздар керек. Биздин администрациядагы кызматкерлерибиз планга мониторинг жүргүзүү учурунда бир катар көйгөйлөрдү дагы аныкташты. Буларды сиздердин эсиңиздерге сала кетейин. Жетекчилер артыкчылыктарды белгилеген эмес. Планды аткарууда формалдуу жоопкерчиликсиз мамилелерди жасайт. Президент администрациясына берилген маалыматтар сапатсыз. Маалыматты же даярдыгы жок кызматкерлер жыйындарга келишет. Мамлекеттик органдардын өз ара биргелешип аракеттенүүсү начар. Мамлекеттик органдардын ичинде дагы түзүмдүк бөлүмдөрдүн ортосунда координациялар жокко эсе. Көп учурда органдар администрация талап кыла баштаганда же аткаруу мөөнөтү жакындап калганда гана ишти аткарууга киришет. Иш чараларды аткаруу мөөнөттөрүн бузуу же мазмунун өзгөртүү менен аткарылган учурлар дагы эле сакталып келүүдө.